Аалам өзгөрүш үчүн, үй бүлө мыкты болуш үчүн, перзенттерибиздин тарбиясы эң жогорку деңгээлге жетиш үчүн бүгүн эне мыкты тарбиялуу болуш керек. А мен өзгөрүшүм керек турбайбы деп, кечээки көк халатты алмаштырып, кызыл халат кийип алган менен өзгөрүш болбойт. Мен жөн эле жүргөн турбаймынбы, жоолук момундайча салынып, мен мына кошунага окшоп жоолукту ээлигимдин астынан алып салынайын, өзгөрдүм деш, ал өзгөрүү болбойт. Жоолукту башка эмес, жоолукту биринчи жүрөгүңөргө салгыла. Жол этегиңерди мейли узарткыла, бирок жүрөгүңөрдүн этегин узарткыла, көзүңөрдүн пардасын тарткыла. Бетиңерге парда тартаардан мурда тилиңердин, көзүңөрдүн, кулагыңардын пардасын тарткыла. Ушак укпагыла, арамга тиктебегиле, ушак айтпагыла. Тилдин пардасы ушул, көздүн пардасы дагы ушул. Ушинтип анан өзгөрүү болот. Аалам өзгөрүш үчүн, үй бүлө мыкты болуш үчүн, перзенттер.